Мына сага чолук атта өрттөнүп атат, балдар. Ал булуттанган жалын эл кыймылы жанданган эртең мененки саат 8 менен 9дун ортосунда байкалгандыктан, өз убагында өчүрүлүп, адам өмүрү жана саламаттыгы жапа чекпеди. Антсе да, соода комплексинин түндүк тарабындагы 200 чарчы метр аянт толугу менен күйүп, келтирилген материалдык зыяндын көлөмү болжол менен 2,5-3 миллион сомго чамалайт. Бул жерде бизден арендага, ижарага алып чач тарач болчу. Анан кийин жарымы болсо Калич апа деген ашканага берчүбүз. Калич апада бир 7дей, 10 кишидей иштечү. Бияк болсо, чач тарачта болсо, бир төрт кишидей иштечү. Бактыга жараша, жогорудагы соода комплекси алдын ала камсыздандырылган. Андыктан учурда колдонуудагы мыйзам актыларына ылайык, мында келтирилген чыгымдарды камсыздандыруу уюмдары төлөп бермекчи. Албетте, иштин мындай өңүтү кырсыкка кабылган тарап үчүн бир топ эле жеңилдик. Биз ал боюнча биздин кызматкерлер барып, тиешелүү актыларын түзүп келишкен. Бүгүнкү күндө анын ээси көз карандысыз эксперттерге кетирди да, анын чыгымы канча болгончу. Биз ошол чыгымдын негизинде анан ошо төлөп беребиз. Азыркы учурда документтер даярдалып атат. Колдогу маалыматтар тастыктап тургандай, Нарын облусунда ар кандай багыттагы 50 899 имарат катталган. Мындан 2 жыл мурун 11 643ү камсыздандырылса, былтыр дагы 4170и кошулган. Тилекке каршы, убакыттын ушул аралыгында жаратылыш кырсыктарынан 67 турак жай жабыркап, алардын ээлерине 4 779 165 сом төлөнгөн. Териштирүүлөр жана иликтөөлөр көрсөткөндөй, алардын 80 пайызы тилсиз жоонун курмандыгына айланган. Маселен, жыл ичинде Нарын району менен облус борборунда эле 36 өрт катталып, жалпысынан 5 887 330 сомдук зыяндар келтирилген. Эми алардын катарын Чолук ата соода комплекси толуктап отурат. Өрт толугу менен 9:05те өчүрүлгөн. Жалпы 10 тонна суу берилген. Ошондой эле жанында жайгашкан суу гидранты колдонуп, бесперебойный подача иштери жүргүзүлгөн. Себеби анык, себеби кыска чыңалуудан болду. Өзгөчө кырдаалдар кызматындагылардын билдирүүлөрүндө, Темир Тоо жергесинде өрт кырсыктарынын 70 пайызы электр жабдуулардын туура эмес колдонуусунан чыкса, 20 пайызына от жагуудагы коопсуздук эрежелеринин одоно бузулушу себеп. Демек, сактансаң сактарым демекчи, карамактагы турак жайларды жана автоунааларды камсыздандыруудан утуш чоң. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЭлТР, Нарын шаары.